Келечекте аты чыга турган, кыргыздын көк бөрүсүн өйдө бийик көтөрө турган көк бөрүчүлөр өсүп келатат деген ойдобуз. Ушул жерден Ноорузга тандоо болуп атат. Бул Ноорузга Чүйгө беш квота берилди. Бир квота бул орустардан түзүлгөн команда. Андан тышкары төрт квотага бүгүнкү сегиз команданын ичинен уткан төрт команда утулган команда менен дагы ынтымакта, биримдикте, биргеликте түзөт деген ойдо болуп атабыз. Минген аргымагы Лексус. Үчүнчү катар санындагы, мынакей, эсеп 1-0. Иса баратасың, такымга салбастан атына ишенгендик бул деген өңөрүп баратат. Иха! Мындайды кыргыздын гана жигиттери жасай алат да. Михаил Рабоев Миша деп билебиз. Рабоев Мишаны эми бул Арашан командасында оюн көргөзгөн. Кабулан командасында оюн көргөзгөн. Былтыркы 2019да Акул командасында оюн көргөзгөн. Мынакей, Жайылдын жигиттери жанталашып, өз тайказанын коргоого аракетин жасап атышат. Ал эми ошол бүгүнкү күн жаркырап, бүгүнкү 12 катар санындагы бул Таалайбек уулу Кулан дейт. Баш жерден Таалайбек уулу Баку деп эле жастадым. Таалайбек уулу Кубан 94 жылкы экен, мынакей. Жаш жигиттер, көрдүңүздөр. Мынакей, Бекболоттун баратканын көрүп атасыңарбы? Минген аргымагы Халик. Халик деген. Эми бир кайтала, эми бир кайтала, эми бир кайтала, жалгыз келди. Мына Беков Илдияр, ал эми жанында сүрөп бараткан бул Жайылдын жигиттери, Токмоктун жигиттери, мынакей, өз тайказанын кайтарып аракет кылып атышат. Булакты басып турган бул Элдияр аракет кылып атат. Мынакей, казанды эки көзү казанда болуп турат. Ачыла калса эле сала койсом деп. Бер жакта жанталашып, мынакей, Токмоктун жигиттерин көрүп турасыңар. Баары кайтарып турганы казан жок. Көп экен ал жигит. Эсеп, мынакей, дагы бир эсеп. 2-1. 2-1 эсебинде Жайылдын жигиттери алдыга чыгып. Токто. Сейитбектин ышкырыгы кетип атат. Эмне болду? Ким? Кел бери, кел. Кучактаган үчүн, туп-туура жест менен көрсөтүп аткан үчүн берген. Алда кайран эмгек. Ой! Жакшы эле аракет кылып атат. Жакшы эле аракет кылып атат Акжал менен. Орозбаев Саламат, чапкан Памир, Сокулуктан Маку, Курамаев Маку, 88 жылкы, чапкан аты Сусамыр. Эми көтөрүлдү. Көтөрүлдү. Нормально уже ичине отуруп калма. Анарбек уулу Аныбар жана ошондой эле Сокулуктан экинчи номердеги Маку, Курамаев Маку менен 5000 сом Сокулук капчыгыңыздарда турат, салынган улагыңыздарга. 11-минута 20-секунда. Сокулук районунун курама командасынан 10 такымы экен. Бет кийимдери сал эми, сал.